Кыргызстанда экономикалык ишмердүүлүк 3 этап менен жандандырылат. Биринчи майдан тарта өнөр жай жана өндүрүш чөйрөсү, курулуш тармагы, транспорттук каражаттарды оңдоо жана тейлөө жайлары, жеке жана мамлекеттик нотариустар, такси кызматы, унаага 2ден ашык адам салбаш керек жана чач тараштар менен салондорго иштөөгө уруксат берилет. Ал эми 11 майдан тарта эл көп топтолгон тармактарга тагырагы микрофинансылык уюмдар, камсыздандыруу компаниялары, кыймылсыз мүлк боюнча агенттиктер, туристтик агенттиктер, калкты тейлөө кызматтары, курулуш материалдарынын дүкөндөрү, кездеме фурнитура саткан базарларга, автосалондорго уруксат берилет. Үчүнчү этапта 21 майдан тарта акча алмаштыруу жайлары, ломбардтар, кийим кече саткан базарлар, дүкөндөр, авторынактар, соода борборлору, мончолор, спа борборлор иштей баштайт. Өлкөдө эпидемиологиялык абалга жараша экономикалык ишмердүүлүктүн уруксат берилген түрлөрүнө өзгөртүүлөр киргизилиши мүмкүн. Ишмердүүлүгү жандандырыла турган айрым мекемелерге уруксаат кагазды берүү убагынан кечигип калышы ыктымал. Бул тууралуу вице-премьер-министр Эркин Асрандиев бүгүн брифинг учурунда билдирип, тиешелүү жактарды бул кырдаалды түшүнүү менен кабыл алууну өтүндү. Айтымында уруксаат кагазын берген электрондук системага 1-майдан тарта күч келиши күтүлүүдө. Себеби тиешелүү онлайн тутумга болжол менен 10 000-ден 20 000 чейин кайрылуу түшүүсү күтүлүп жатыптыр. Учурда уруксаат кагаздарын бере турган электрондук системаны оң гана оператор тейлөөдө, дейт вице-премьер-министр. Андыктан бир катар мамлекеттик мекемелерден кошумча 8 кызматкер тартылып жатыптыр. Ошондой эле тармактык мекемелерден баардык ишканалардын тизмеси такталып жатканы белгиленди. Мындан тышкары дүйнөдөгү кырдаалдан улам мамлекеттик бюджеттин киреше бөлүгү бир топ жабыркоодо, дейт өкмөт өкүлү. Чек аралардын жабылышы менен бажы төлөмдөрү бир кыйла түшүп кетти. Бюджеттен аталган бөлүгү тыштан келген насия гранттары менен жабылууда, дейт Асрандиев. В первую очередь это потаможник. Кырдаалга байланыштуу бажы төлөмдөрүн жана салык чогултталбагандан кийин биз тыштан жардам алууга мажбурбуз. Анын көпчүлүгү бюджеттик чыгымдарды жабууга кетип жатат. Бүгүнкү күнгө чейин эл аралык валюта фондунан 120 миллион 800 миң доллар каражат алдык. Анын баары бюджеттик чыгымдарды жабууга жумшалууда. Ошондой эле өкмөт бизнести колдоонун экинчи этабы менен антикризистик фонд түзүүгө белсенүүдө. Ага тышкы жана ички ресурстардан каражаттар топтолот. Мисалы, бул үчүн биз Россиянын өкмөтүнө кайрылуу кылдык. Анда аталган фондко Кыргыз-Россия өнүктүрүү фондунун каражатын колдонууну сурап жатабыз. Бул акчалардын эсебинен жеңилдетилген насыяларды берүүнү пландаштыруудабыз. Бишкек шаарында коомдук транспорт 11 майдан тарта каттамга чыгарылат. Бирок автобус менен троллейбустарга гана уруксат берилет. Айдоочулар дагы, жүргүнчүлөр дагы бет кап, кол кап кийип, жанында антисептик каражаттары болушу шарт. Айдоочу өзүнүн кабинасынан чыкпашы керек. Май куючу жайдан башка жактарга баруусуна тыюу салынат. Автобус троллейбустардын салонуна жүргүнчүлөр отуруштарынын санынан ашырылбашы талап кылынат. Транспорттун ичи күнүнө 3 жолдон кем эмес дезинфекцияланууга тийиш. Салондогу бардык кармагычтар, отургучтар ар бир каттам сайын тазаланып турушу керек. Ал эми маршруттук кичи автобустарга азырынча уруксат берилген жок. Такси кызматы болсо 1-майдан тарта иштей баштайт. Салонго 2ден ашык адам салбай, машинаны күнүнө кеминде 3 жолу дезинфекциялап, кармагычтар, отургучтар ар бир жүргүнчү ташыган сайын антисептик каражаты менен тазаланып турууга тийиш. 1-майдан тарта ишке кирише турган жеке тармактын кызматкерлери кандай санитардык эпидемиологиялык талаптарды аткарышы керек? Алгач дегенде эле ишкана жетекчилери кол алдындагылардын ичинен бир адамды дайындап алып, ал күн сайын жумушка келгендердин дене табын текшерип, ден соолугу тууралуу сурамжоо жүргүзүшү керек. Эгерде кимдир бирөөдүн кайсы бир инфекциялык илдеттин белгилери байкалса, ал жумуштан четтетилиши зарыл. Ошондой эле ишке чыккан кызматкерлер маска тагынуусу шарт. Ушундай эле талапка имаратка кирген башка адамдарда баш ийгени туура. Мындан тышкары ишканаларда дезинфекциялоочу каражаттар 5 күндөн 15 күнгө чейин жете тургандай көлөмдө болушу керек. Обязательный инструктаж лиц, ответственных за уборку, об усилении режима дезинфекции любого из предприятий, которое начнет экономическую деятельность. Это мытье и уборка производственных помещений с обязательным применением дезинфицирующих средств, в том числе и рабочих мест, в том числе и оргтехники, телефонов, туалетных комнат, раковин для мытья рук и сливных бачков и так далее. Обязательным условием для руководителей предприятий, которые возобновляют свою экономическую деятельность, будет установка санитайзеров при входе на предприятие.
Увешивание инструкции о правилах мытья рук. Обеспечение сотрудников средствами личной гигиены. Это жидкое мыло, дезинфицирующие средства, салфетки, кожные антисептики. Мындан тышкары ишкана жетекчилери кызматкерлерин бир жолу пайдаланыла турган беткаптар менен камсыз кылыш керек. Бирок ар бири масканы туура тагынганды да билиши зарыл. Тагыраак айтканда ооз мурунду жылчыксыз жапкандай болушу шарт. Ошондой эле беткапты колуңуз менен кармап алган учурда сөзсүз түрдө колду самындап жууп антисептик колдонгон туура. Эгерде маска нымдалышып же кирдеп кетсе аны ыргытып ордуна тазасын тагынуу талап кылынат. Ал эми ишкананын жетекчиси колдонулган беткаптарды утилизация кылып туруусу керек. Кроме этого, руководителям и сотрудникам необходимо соблюдать дистанцию. Это соблюдение дистанции в 1,5–2 метра между сотрудниками на рабочих местах. Необходимо составить графики приема пищи в столовых данных предприятий. И крайне важно обеспечить нормальный воздухообмен помещений. Это функционирование приточно-вытяжной вентиляции. Если отсутствует приточно-вытяжная вентиляция, то это обязательное проветривание помещений 4-5 раза в день по 15 минут. Саламаттыкты сактоо министрлиги ишканаларда желим мидиштерди колдонууну сунуштоодо. Эгерде мындай шарт түзүүгө мүмкүнчүлүк жок болсо, анда тамак берилген темир идиш аяктар дезинфекциялоочу каражаттар менен жуулушу керек. Бул биринчи майда жумушка кирише турган ишканаларга карата коюлуп жаткан негизги талаптар. Белгилүү болгондой, 2 күндөн кийин чаш тараштар сулуулук салондору да өз ишин баштайт. Мындай жайларда ушул эле санитардык эпидемиологиялык талаптар сакталышы зарыл. Тагыраак айтканда, ар бир кызматкердин дене тау текшерилгенден тышкары үйдө ооруп жаткан туугандарынын абалына чейин сурамжоо жүргүзүлөт. Эми чаш тараштар жана сулуулук салондору алдын ала жазылуу боюнча гана кызмат көрсөтө алышат экен. Ал эми соода тармагында алектенгендерге карата башка чарак талаптар коюлууда. Должны быть установлены санитайзеры. Посещение магазинов и помещение этих магазинов обязательно в порядке должно быть в масках и в респираторах. Руководители данных сферы торговли должны обеспечить условия для того, чтобы посетители не скапливались в помещениях магазинов. Нужно обеспечить дистанцию между посетителями в 1,5–2 метра. И обязательно в сфере торговли это проведение влажной уборки с применением дезинфицирующих средств. И генеральной уборки не менее чем каждые 3 дня с мытьем и обработкой дезинфицирующих растворов. У входа в магазин владельцы магазинов должны постелить коврик, пропитанный дезинфицирующим раствором. И для всех сотрудников обязательно применение масок и перчаток при использовании денежных купюр. Жакынкы арада калкты социалдык чакта мобилдештирүү боюнча нускамалык методикалык материалдар иштелип чыгары белгилүү болду. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Акматова билдирди. Аталган нускама интернет аркылуу элге таратылат. Түшүндүрүү иштерине Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрү да тартылып, алар мамлекеттик мекемелерди жана жеке ишканаларды кыдырып, кызматкерлерге өзүн жана туугандарын коронавирустан коргонуунун жолдорун айтып беришет. Учурда өлкөдөгү эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Коронавируска кабылгандар күн санап өсүп жатканы байкалат. Республикалык штаб берген расмий маалыматка таянсак, бүгүн эртең мененки саат 10:00 карата дагы 21 кишиден COVID-19 вирусу табылды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 13, Нарында 6, Ош жана Баткенде бирден адам бул илдетке чалдыккандардын катарын толуктады. Ошондо өлкө боюнча Ухань вирусунан жабыркагандардын жалпы саны 700 ашты. Кыргызстанда жалпысынан тастыкталган COVID-19 инфекциянын саны 720 учурду түздү. Анын ичинде Жалал Абад областында 113, Ош областында 161, Ош шаары боюнча 110, Чүй областында 52, Бишкек шаары 180, Баткен областында 9, Нарын областында 94 жана Ысык Көл областында 10. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медицина кызматкерлердин саны 6 түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 2, Нарын областында 3 жана Ош областында 1 медициналык кызматкер. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен кызматкерлердин саны 191 учурду түздү.
Азыркы тапта коронавирустан улам ооруканаларда дарылап жаткан бейтаптардын саны 284-тү түзөт. Алардын ичинен 10 адамдын абалы оор деп алынууда. 4-ү жандандыруу бөлүмүнө которулган. Калган 222 кишинин абалы канааттандырарлык экени маалым болду. Ал эми COVID-19 вирусунан айыгып, үйүнө чыгарылгандардын жалпы саны 437-ге жеткени айтылууда. Коронавирустан 8 адам ажал тапканы белгилүү. У нас низкие результаты смертности. И многие тяжелые больные, они перешли из категории тяжелых больных в категорию среднетяжелых, и многие уже в настоящее время находятся дома. 222 больных на сегодняшний день в стационаре, они имеют легкое течение болезни, но я хочу немножко вот уточнить, что среди них есть бессимптомные больные, и процент их составляет больше 40, то есть вот больше 40%. Наших пациентов имеют положительный анализ на коронавирусную инфекцию, но у них нет практически симптомов. Значит, вот больным с легким течением болезни, больным бессимптомным практически вот никакого активного лечения не проводится. То есть они не получают ни антибиотиков, они не получают ни противовирусные препараты не получают. За ними ведется наблюдение, и только по необходимости им назначается симптоматическая терапия. То есть вот все эти рекомендации, они изложены вот в нашем клиническом руководстве. И наши врачи, мы все, вот, кто вовлечен в процесс лечения, мы строго следуем вот нашим клиническим руководствам. То есть все детально обсуждается, все продумывается. И каждому больному, как я уже сказал, предлагается такое специализированное, индивидуальное лечение. Пульмонолог Талант Сооронбаев инфекция агарата кандай препараттар колдонула турганы боюнча алгач бейтаптардын уруксаты алынаарын билдирди. Ошондон кийин гана даарылоо башталат экен. Эгерде ал адамдын өпкөсү жабыркап, абалы начарлап кетсе, консилиум өткөрүлүп, даарылоонун жолдору сунушталат. Бирок бейтап препаратты колдонобу же жокпу, аны өзү гана чечет. Буга чейин дары-дармектерди ичүүдөн баш тарткандар да болгон. Нурзада Сыттыкбекова, Самат Төрөтакунов, НТС. Шайлоо мыйзамын өзгөртүү боюнча дагы бир өзгөчө сунуш. Жогорку кеңештин депутаты Бакыт Төрөбаев депутаттыкка талапкерлердин тизмесин аныктоодо кесипкөйлүк квотасы болуш керек деп эсептейт. Анын сунушуна ылайык кандидаттардын 10%дан кем эмесин жогорку юридикалык, финансы-экономикалык билими бар жана адистиги боюнча 15 жылдан кем эмес иштеген адамдар, илимдин кандидаты жана доктор даражасындагы окумуштуулар түзүшү керек. Алар тизменин алдыңкы 40 орундукта болушу шарт. Мындай документ парламенттин кадрдык дараметин көтөрүп, сапаттуу мыйзамдарды кабыл алууга жол ачат, дейт Төрөбаев. Кыргызстанда акыркы 2 чакырылыштагы депутаттардын басымдуу бөлүгүнө сындар көп айтылып келет. Анткени эл өкүлдөрүнүн көбү бизнестен келгендер, арасында жогорку билими жоктор дагы бар. Эгер Бакыт Төрөбаевдин сунушу колдоо тапса, мыйзамда кесипкөйлүк квотасы деген түшүнүк пайда болот. Азыр шайлоо мыйзамдарында гендердик, этникалык, жаштарга жана ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген гендер үчүн квота бар, бирок көп учурда бул талаптар сакталбай келет. Коронавируска байланыштуу быйыл жеңиш майрамына арналган өлбүс полк акциясы онлайн форматында өтөт. Ал үчүн 1945 чекит SRS чекит KG сайтына катталуу зарыл. Андан соң Улуу Ата мекендик согуштун катышуучусунун аты жөнүн киргизип, ал тууралуу кыскача маалымат жазуу керек. Ошондой эле өлбөс полк акциясына алып чыга турган согуш ардагеринин сүрөтү алдын ала даярдалышы шарт. Бардык талаптарды туура аткаргандар 9 майда онлайн жүрүштүн катышуучусу боло алат. Жыл сайын мындай масштабдуу иш-чарага Кыргызстанда миңдеген адамдар катышчу. Алгачкы жолу 2014 жылы Ош шаарында, бир жылдан кийин Бишкекте уюштурулуп, 5 жылдан бери жогорку деңгээлде өткөрүлүп келет. Былтыр өлбөс полк акциясына 50 миңден ашуун адам чогулган. Мегаком байланыш операторунун даректелген азык-түлүктөн турган жүгү алгач Ош облусуна жетти. Жардам ала тургандардын саны облус администрациясы тарабынан алдын ала такталган. Келген жүк уюлдук оператордун аймактык кызматкерлери тарабынан жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө өткөрүлүп берилди. Ар бир жардам алуучуга биринчи кезекте керектелүүчү азык-түлүк менен кошо бир ай аксыз байланыш жана интернетти камтыган сим-карта берилди. Ош шаарында жана облусунда, ошондой эле Кыргыз Республикасынын башка аймактарында дагы азыркы убактарда аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө, калктын айрылуу катмарларына азык-түлүк жактан, байланыш жактан жардам көрсөтүлүүдө. Айта кетсек, Ош облусунда жана Ош шаарында бүгүн эртең 1600 үй-бүлө азык-түлүк жана аксыз байланыш менен камсыздалынат.
Жогоруда аталган облыстардын тургундарына азык-түлүк кутучалары таратылып жатат. Айрым даректерге карантин эрежелерин сактоо менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен бирге мегакомдун кызматкерлери да жеткирип беришүүдө. Маселен, Ош облусу боюнча 1600 үй бүлөгө мегаком компаниясынын даректүү жардамы берилди. Мегаком компаниясы аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардам иретинде орозодо бир соопчулук иретинде иш чара башташыптыр. Ошондуктан ыраазычылык билгизебиз. Эсиңиздерге сала кетсек, өлкө аймагында өзгөчө кырдаал жарыялангандан тартып мегаком компаниясы илдет менен күрөшүүдө алдыңкы катарда турган кесип ээлерине, тактап айтканда милиция, медицина, чек ара кызматкерлерине алгачкылардан болуп ар тараптуу колдоо көрсөтө баштаган. Андан кийин бул тизмеге республикабыздын мектептеринин мугалимдери да кошулуп, акысыз байланыш менен камсыз болду. Мындан улам жардам алгандар компаниянын абоненттери, ири мекеме ишканалар, уюлдук оператордун дарегине ыраазычылыгы менен кошо жылуу сөздөрүн колдоп куттуктап жатышат. Себеби бүгүн 28 апрель мегаком компаниясынын түптөлгөндүгүнө 14 жылдын жүзү болду.